Нургүл эже, ушу биздин лагерибиз аягына келип жетти. Ушул лагерден күткөн кыялдарыңыз, максаттарыңыз ишке ашырылдыбы? Ошолор жөнүндө бөлүшүп кетсеңиз. Ооба, мен лагерден күтпөгөн дагы максат, мындай ойлобогон дагы маалыматтарды ала алдым жана мен күткөндөн дагы 100% ашык болду деген ойдомун. Баардыгы сонун болду. Сизге чоң рахмат. Анда кийинки суроомо өтсөм, сиз ушул лагерден алган билимиңизди өзүңүздүн районуңузга, айылыңызга барып кантип өтмөкчүсүз жана ошондой эле кыздар федерациясына кандай салымыңызды кошмокчусуз? Мен ушул лагерден баргандан кийин өзүмдүн досторума, курбуларыма, туугандарыма, үй бүлөмө лагерден алган жаңы маалыматтар менен бөлүшүп, көптөгөн тренингтерди өтүп жана биз, «Ак суу үмүтү» кыздар федерациясы, жакында чоң концерттерди, жарыштарды өтөбүз. Ушундай иш аракеттер менен биз дагы «Апалар кыздарды колдойт» уюму, «Аталар кыздарды колдойт» уюму, биздеги кыздардын баардыгы өздөрүнүн аталарын, апаларын федерацияга чакырып, үндөп, ушундай иш аракеттерди кылганы жатабыз. Ушундай биздин иштерибиз менен федерацияга чоң салымыбызды кошобуз деген ойдомун. Сизге чоң рахмат. Сизден дагы көптөгөн ийгиликтерди күтөбүз жана ошондой эле сизди ар дайым ийгиликтер коштоп жүрсүн. Сиздерге дагы чоң рахмат.